Деги эле, ардактуу коноктор, бүгүнкү Лак Лайф корпорациясынын Кыргызстандагы эң орду чоң болгон орто калаабыз Ош шаарына чогулуп отурган меймандарыбыз деги эле Орто Азиянын ар кайсы эр өлкөлөрүнөн келип отурушат. Москва, Казакстан, деги эле Өзбекстан, Тажикстан, мына ошол эле Кыргызстандын жети дубалынан келген меймандар, маанайыңыздар жакшы болсо, көңүлдү буруп, баарыңыздар назар салып, бүгүнкү майрамыбыздын салтанатыбыздын урматына зор маанай менен бир 10 секунд кол чаап койсоңуздар болот. Меймандар, келиңиздер, бир аз катуураак кол чапсаңыз болот, катуураак, жандуураак. Рахмат. Ардактуу коноктор, эмесе келиңиздер, Лак Лайф корпорациясынын ишмердүүлүгү деги эле алдыдагы кадамдар тууралуу баарыңыздар маалымат алдыңыздар. Андыктан, кадырлуу коноктор, дагы бир жолу Ош шаарына кош келиңиздер дейли дагы, оор келбесе, баарыбыз майрамыбыздын салтанатыбыздын.